Эй, момундар! Пайгамбардын үйлөрүнө силерге кирүүгө уруксат берилмейинче кирбегиле, тамактын бышышын да күтпөгүлө. Бирок атайын чакырылган болсоңор, киргиле дагы, тамак желип бүтөөрү менен дароо таркагыла, сөзгө алаксып калбагыла. Чындыгында анда пайгамбарга зыян, ыза жеткирип коесуңар. Ал силерден уялат, бирок Аллах чындыктан уялбайт. Эгер пайгамбардын жубайларынан бир нерсе сурасаңар, парданын артынан сурагыла. Бул силердин да, алардын да жүрөктөрүнүн тазалыгы үчүн. Ошентип силер Аллахтын элчисине зыян жеткирип койбос үчүн, андан кийин анын жубайларын никелеп алууга да такыр болбойт. Андай кылсаңар, Аллах алдында чоң күнөө болот.